Интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда. Бүгүн мен аны Нурдөөлө Таштанбекулу айтып берем, саламатсыздарбы? Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-та, Facebook-та жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Премьер-министрлик кызматын аркалабай жатып, Кубатбек Боронов өкмөт үйүнүн астында 100-дөн ашык атка минери менен сүрөткө түшүп, Мухаммедкалы Абылгазиевти узатууда коомчулуктун сынына кабылды. Үймөлөктөшкөн буларды элибиз көрүп, коронавирус жок экен деген бүтүмгө келишти. Эрге Миналбай эги менен тийгендей эле кепке калды. Дагы бир кызыгы, Боронов демалыш күндөрү коомдук транспорттарды токтотууну билдиргени кандай? Көпчүлүк адамдар түшүнүшпөй, башка күндөрү автобустарда, маршруткаларда тыгылышып, вирус жуга берсе болобу дегендей суроону беришүүдө. Бул эмне деген саватсыздык? Чечкиндүү караңгыдан көз тапкандай жолду көрсөтө албаганы кейитет. Айтор Бороновдун премьер-министр катары башкаруусуна ишенбегендер арбыды. Чимкерек парламент атайын ушундай адамды жогорку бийлик бутагына отургузуусу менен жалпы кризисти жаратып, элибизди кыйнаганы жатышабы? Мындай шартта эл көтөрүлүп кетпейби? Ансыз да коронавируска чалдыккандар бир күндө 200-дөн ашып кетти. Элдин турмушу барган сайын начарлап баратат, деп жазат Арыба Чекит КГ сайты. Жогорку кеңештин депутаты Рыскелди Момбековту Талас облусунун Бакай Ата районунда жергиликтүү тургун Курч сынга алды. Бул тууралуу видео социалдык тармакка тараган. Видеого караганда депутат регионго жол курулуш иштери менен таанышуу үчүн барган. Иштер менен таанышуу убагында депутаттын айланасында жергиликтүү тургундар да чогулуп, алардын ичинен бир тургун Момбеков менен талашууга өткөн. Сиздин бул жакка эмне тиешеңиз бар? Талас үчүн эмне кылып койдуңуз эле? Мен сизди жакшы билем. Сиз кимге тиешелүү экениңизди да билем. Экөөбүз 2005 жылдан бери иштеп жатпайбызбы? Атамбаев менен Розага рахмат айтсен, деп кыйкырган ал. Кийинчерээк талаш агрессивдүүлүккө өтүп, депутат ал жерден кетип калган, деп жазат элдик медиа сайты. Ким жарат дей? Бир айлык ко дишинат караганда мен не кылганым эл билет. Байын эл билбек. Сен кошумат куруп айлабай. 2016-2018 жылдары транспорт министрлигин жетектеп турган учурда коррупцияны кызгалдактуу талаадай кызыл жаян кылып гүлдөткөн Жамшетбек Калилов деген атактуу коррупционерди унута элексиңерби? Бул адам кыргыз саясатындагы коррупциялык акчанын көлөмүн 520 000 долларга чейин көтөргөнү менен тарыхта өз ысымын бадырайта жазды. Бирок суудан кургак чыгып, министрлик кызматтан кийин кыргыз темир жолундагы долбоорлор боюнча дирекцияны жетектеп жатканы бир жылга жакындап калды. Бийлик бул кызматка долбоор даярдоодо кайсы жерден кандай жеп өнөп калганды жакшы билген адисти атайын ушул кызматка даярдап дайындады десек жаңылышпайбыз. Жакында аталган ишкананын директору Абдыкеримов баштаган бир катар адамдар кармалды. Азырынча Калилов таптаза болуп турган сыйт, бирок бул адамдын иштерин тыкыр иликтеп койсо, Калиловдун мурда кийин жасаган былыктары былыгып, чыгарына бөркүңүздө ишене бериңиз, деп жазат Багыт Чекит КГ сайты. Быйыл Мекке ажылыкка баргандарды кабыл албайт. Сауд Аравия бийлиги коронавирус пандемиясынан улам быйыл Мекке жана Медина шаарларына ажылык сапарына келген чет элдик жарандарды кабыл албай турган болду. Бул тууралуу ажылык жана умра иштери боюнча министрлиги маалымат таратты. Жаңы эрежеге ылайык бул жылы Сауд Аравияда жашаган гана мусулмандар зыярат кыла алышат. Коронавирус кооптуулугунан улам көп адамдын чогулушуна жол берилбейт. Быйылкы ажылыкка чектөө киргизилип, өлкө аймагында жүргөн гана ар улуттагы адамдар катыша алат. Ооруну жуктургандар көп катталып жаткандыктан Меккедеги ИКБ аташы жайгашкан жер дагы деле жабык турат, деп айтылат маалыматта, деп жазат Фабула Чекит КГ сайты. Азыркы учурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-та, Facebook-та жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Учурда өлкө боюнча станционарларда коронавируска чалдыккан 607 киши жатканын саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев брифинг учурунда билдирди. Анын айтымында вирус жуктурган 45 кишинин абалы оор, анын 10 жандандыруу бөлүмүндө жатат.
Ошондой эле 174 адамдын абалы орточо. 388 кишинин ден соолугу канааттандыраарлык деп баланууда. 817 адамдын оорусу симптомсуз өтүп үйдөн дарылануда. Белгилей кетсек, кечээ 36 бейтаптын гана абалы оор болчу. Кыргызстанда коронавирус жуктуруп алгандардын саны 3519 жетти. Анын ичинен 2054 бейтап айыгып чыгып, 41 киши каза тапты деп жазат Арыба Чекит Кейджи сайты. Өкмөт мүчөлөрү топтолуп түшкөн сүрөт үчүн 140 миң сом айыпка жыгылды. Экс-премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиевди узатып жатканда топтошуп түшкөн сүрөт үчүн өкмөт мүчөлөрү 140 миң сом айып төлөмөй болду. Бишкек шаардык сан эпидем көзөмөл борбору аткаминерлерди бет капсыз режимин бузуп, аралыкты сактабагандыгы үчүн ушинтип жазалады. Өкмөттүн 28 мүчөсүнө айып салынды. Алардын катарында мурдагы өкмөт башчы Абылгазиев, азыркы премьер Боронов, вице-премьерлер да бар. Чогулуп түшкөн сүрөттү коомчулук катуу сынгалып, президент өкмөт мүчөлөрүн жазалоо керектигин айткан. Боронов болсо кечирим сурап капилеттен тартылган сүрөт алардын 6 айлык эмгегине көлөкө түшүргөнүн айтып өткөн деп жазат ЖБ медиа порталы. АКШ-нын президенти Дональд Трамп экс-президент Барак Обаманы мамлекеттик чыккынчылыкка айыптап чыкканын бүгүн РИА Новости жазды. Бул мамлекеттик чыккынчылык алар менен шайлоо кампанияма тыңчылык кылганын мурда эле айткамын. Көрсө мен туура айткан экемин, деди Трамп SBN News телеканалына берген маегинде. Президент АКШ-нын атайын кызматы 2016 жылы өткөрүү шайлоо алдындагы кампаниясына байкоо жүргүзгөнүн бир канча жолу белгилеген. АКШ-нын федералдык иликтөө бюросу Трампка каршы ураган Прекрасного огня деп аталган изилдөө иштерин 2016-2017 жылдары демократ президент Барак Обаманын тушунда жүргүзүшкөн. Тергөөчүлөр ошол кездеги президентке талапкер Трамп шайлоодо жеңип чыгуу үчүн Россиянын бийлиги менен сүйлөшүүгө барган барбаганын аныктоого аракет кылышкан. Кийинчерээк бул маселени 2019 жылы көз карандысыз прокурор Роберт Мюллер изилдеп, мындай сүйлөшүү болгон деген шектенүүгө далил жок деп тыянак чыгарган. Россия менен Трамп бул айыптоолорду таптакыр четке кагып, АКШ президенти аны саясий оюн деп сыпаттаган. Кыйынчылыктарга карабай социалдык төлөмдөр, пенсия, жөлөк пулдар убагында төлөнүп берилет. Дүйнөлүк пандемия Кыргызстандын экономикасына да бир топ таасирин тийгизүүдө. Бирок ошого карабастан өлкөдөгү социалдык жөлөк пул, пенсиялар убагында төлөнүп берилип жатат. Пандемиядан улам экономиканын бардык негизги секторларында экономикалык активдүүлүктүн басаңдашы болду жана өлкөнүн бюджетине терс натыйжа берип, салыктын жана башка кирешелердин төмөндөшүн алып келди. Бирок мындай кыйынчылыктарга карабастан социалдык төлөмдөр, пенсия, жөлөк пулдар өз убагында төлөнүп берилүүдө деп билдирди каржы министри Бактыгүл Жээнбаева. Анын айтымында өкмөт эл аралык финансы институттарына жана донор өлкөлөргө 3 багыт боюнча бюджетти колдоо, COVID-19 вирустун жайылышын болтурбоо жана экономиканы колдоо үчүн кайрылууга муктаж болду. Жогору жактан эч кандай жардам келишип, кабар алып көргөн жок. Башка күчтөр буларды козгогон деген ой кетип атат биздечи эми. Мана жабырлануучуларды, жабыр таккандарды толук төлөп, жардам кылышыны мен суранат элем. Элмирза Манасулу Чечме жырында бир мал сарайы, атасынан мурас калган үйү өрттөнүп кеткен. Көз ачып жумганча күлгө айланган. Учурда бул үй бүлөгө эл тарабынан көмөк көрсөтүлгөнү менен бийлик тараптан эч ким жардам берген эмес. Жогору жактан эч кандай жардам келишип, кабар алып көргөн жок. Чырдан ушул үй бүлөбүз бала чака коркуп калды. Азыр психический балдар жабыркады. Келип эч ким кабар албай атат, көрбөй атат. Мал сарай бүтүргөнүбүзгө былтыр 2 жыл болду. Ичинде 600'дөн ашык, 700'ге жакын чөп, 3-4 жылдык чөп күйдү. Керектүү буюмдарыбыз жашап албай турган абалга келди. Чечме айылынын тургундары өлкө башчыдан чек ара маселесин чечип берүүсүн, чырдан улам жабыр тарткан жарандардын чыгымдарын төлөп берүүсүн өтүнүшөт. Чек арага байланышкан чырда турак үйлөр гана эмес, тургундардын автоунаалары дагы жараксыз болгон.
дуалы калын жақсы үйілі еді. Мана Өзбекистан тарапы шол басқыншылық жолмен мана тараптан келіп, берді елдің жоқтығынан пайдаланышып, шол жолға чекараға жақын жайғашқандықтан бірінші шуға өрт қойышқан. Біздің сұранары шол елдің қоопсыздығын, мана жабырланушыларды, жабыр тартқандарды толық төліп, жардам қылышыны мен сұранат ілем. Буга чейин чечме булагын эки өлкөнүн жарандары ортодо ынтымак менен пайдаланып келишкенин айтышат. Суунун 80% Өзбекстанга агат. Айыл тургундары бул булак Өзбекстанга өтүп кетүүсүнөн кооптонушууда. Аталган булактын суусун 250 кожолук ичүүчүсү жана сууга суу катары пайдаланып келүүдө. Эми булардын кылып аткан эмеси бизге нападение мындай кол салды да нас көз көрүнө элечи. Анан биздин келген таяр болгон тамагыбызга пут салып бериштилер. Булем билмейм эмне кандай ойдо кылышты булар. Булардын ою башка жакта болушу мүмкүн дегенден ой кетип атат биздечи. Биз булар менен бул ушу мезгилге чейин бир күн чыр чыгарган эмеспиз. Бакышкан эмеспиз, ынтымакта эле сүйлөшүп жүргөнбүз. Анан булардын эле эмес эмес, башка жактан бир башка күчтөр буларды козгогон деген ой кетип атат биздечи эми. Буга чейин жергиликтүү бийлик атайын комиссия түзгөндүгүн кабарлады. Бирок учурга чейин канча чыгым тарткандыгы жөнүндө бир жыйынтыкка келишелик. Зыян учураган мүлктөрү боюнча ал боюнча да комиссия түзүлүп, бүгүнкү күндө биз тиешелүү кызматтарга тапшырмаларды койдук. Мына буюрса жакынкы күндөрү комиссиянын корутундусу чыкканда бул келтирилген зыяндарды өз калыбына келтирүү боюнча бардык амалдар көрүлөт. 31 майда Түштүү Кадамжай районунун Бирлик айыл аймагынын Чечме айылынын тургундары менен Өзбекстандын Сок районунун Чашма айылынын жашоочуларынын ортосунда чыр чыгып, бири-бирине таш ыргытышкан. Жаңжал аймактагы Чечме булагын талашуудан чыкканы маалымдалган. Анда 4 кыргызстандык ооруканага түшкөн, 11 киши түрдүү жараат алышкан. Айжамал Мырзадоолат кызы, Азатбек Курбанбеков, 7-чи канал, Баткен облусу. Же Өзбекстанга курдургула, алыңар жетпесе өкмөт өзүңөр куруп бергиле. Бул адамдар бекер чек араны коруп берип жатышат. Чек аралар такталмайынча шайлоодон айланышсын, бирин да шайлабайбыз, алданбагыла. Ушунчалык мамлекетибиз алсыз болуп кетти. Там жайларыбызды өрттөп, адамдарыбызды атып атса да кара болтура бербейли. Ар нерсенин чеги болот да, шерменде болуп бүттүк. Силерде ойлогон чиновниктер жок, алар шайлоо менен алек болуп атышат. Өзүңөр эле чечпесеңер. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларында да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.